Керемет. Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Бүгүн биз сиздерге герафорд породасындагы 1,5 жаштык моундай өтө бодрый букаларды көрсөтүп беребиз. Сатылат. Бул Ленинскийге жакын Константиновка деген айылда 1,5 жаштык, Россиядан келген. Көрдүңүздөрбү состояниясын? Өтө сонун букалар. Мен өзүм да букалардан качып эме кылып атам. 18 баш экен, 1,5 жаштык, Горный Алтайдан келген. Көрдүңүздөр, өтө жылас букалар. Могу дарактын үстүнө чыгып алып тартайынчы мен. Карап коюңуздар, байкелер, ушуларды 150 000 сомдон дагы договорный дейт, сүйлөшөбүз дейт. Мына герафордтор. Охо, мен сүзбөй экен, э. Машалла, мына бука. Бука деп ушуларды айтыңыздар, э. Булар аякта откормда да турган экен. Азыр бир аз себелесеңиздер, буюрса даярдагы дейт, э. Эми Россиядан келгенден кийин ден соолугу жакшы чыгат. Көрүп атасыздар, бирден экиден бөлүп алам десеңиздер, сүйлөшөсүздөр. Хош, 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 хош. Хош, хош, мына букалар. Желкелеринен көрүп коюңуздарчы. Ушул букалар сатылат, байкелер, э. 150 000 сомдон деп атат. Константиновка деген айылда. Кеч кирип кеттим. Көрдүңүздөр, күн да батып кетти. Бир четтен көрсөтүп берели. Байкелер, Россияда живой веси 18ге бөлгөндө 452 килограммдан болгон экен. 500дөн ашык, 490, 510, 520лыктарда болгон экен. Байкелер, э. Мына көрдүңүздөр, букалар чынын айтканда өтө сонун, колдон качырбай турган букалар. Булар да ошол 150 000 сомдон жол болго коюп беребиз дейт. Дагы сиздер сүйлөшүңүздөр. Ушул жерде турат. Кошумча суроолор болсо, мына ээсине чалып байланыша бересиздер. Абердин ангус. Ha, эме, Герафорд. Ангус дейм да. Герафордтор. Бир эки үчөө эле мүйүздүүсү бар экен, э? Бир 80, бир 85 пайызы токол экен да, караңыздарчы, мына даяр. Сойгонго да даярлары көп экен. Сойсоңуздар да болот экен, байкелер, буларды. Машалла. Чыгарылышыбызды жыйынтыктай беребиз, байкелер. Толук маалыматтарды сиздерге бердик. Мына экран астында номерлерге чала бересиздер, байланыша бересиздер. Каяктан келген, жаштары канча, келгенде канча күн болду? Бир жума болуптур келгенине, байкелер. Кыскасы, толук маалыматты алдыңыздар. Этке дээрлик даяр болуп калган. Эгер алып дагы бир аз баксаңыздар болот. 6 ай откормдо тургандар да. 6 ай, э? 6 ай откормдо турган. 6 ай откормдо турган экен тетиякта, машалла, мына баштарын караңыздарчы. Моюндарын. Ушуну айтам, э. Бүт откормдо тургандар. Дагы байлап болсо, дагы 6 ай байласа, булар эми беске кетет, только этке, бойго кетпейт. А, только этке кетет, э, бойго кетпейт. Болду. Чалып байланыша бересиздер, байкелер, э. Сиздерге ушул герафордторду көрсөттүк. Ден соолуктарынан кам санабасаңыздар болот. Кыскасы, толук маалыматты бердик. Ээсинен кошумча суроолор сурайсыздар дагы, ушул букаларды келип тарта бересиздер.